Жакшылап суроо берсе, кайра баягы мына жагынан, бери жагынан алып качасыңар. Мындай кылып сүйлөсөңөр, грамотно, умный болуп сүйлөсөңөр бу жерде. Эмнени жомокто айтып атасыңар бу жерде отуруп алып калган? Төрөлө элек баладан акча алып атасың. Төрөлө элек, жарык дүйнөгө элек баладан 800 миң сом акча алып атасың. Наоборот, мамлекет карап, сүйүнчү пул деп акча берип атат ал жерде. УЗИ тартуу үчүн 800 сом деп. Куш дарыгерлердин кеңешмеси үчүн. Ким ал куш дарыгер? Узкий специалист. 100 сом. Физиопроцедураларды, физио баягындай эмелерди алып бергенбизби? Мамлекет алып бергенби? Аппараттарды физиотерапия үчүн, эме, лечение үчүн. Эмне үчүн ар бир кирген 50 сомдон алат? Эмне үчүн? Мынау жанагы 800 сом, жанагы УЗИ головного мозга ребенка и сердечно-сосудистая система новорожденного деген бар. Ал боюнча туура келгенден бери УЗИ алганбыз, УЗИ аппараттарыбызды жаңылаганбыз, бирок ал УЗИ аппараттар кош бойлууларды жана гинекологиялык ооруларды караганы ыңгайлаштырылган. А нейросонография деп дагы бир тармагы бар УЗИнин. Ал УЗИ ошол частный УЗИ экен. Аны менен жанагы ымыркайды тарта турган энеси менен согласование кылып, договор кылып, анан кийин тартышат алар. Алар бир эле бизде эмес, ал, Табылбек Насирбекович, ал областной детский больницада деле, областной роддомдо деле ошол бала эле барып кыдырып, баардыгынын головной мозг и жүрөгүн тартып кетет ымыркайлардынчы. Мен дагы сизге айтып атам, мыйзамда, мыйзам менен бекитилген нерсе, мыйзам. Ошол УЗИ жокпу, целый министерство бар. Мына силер система кылып алгансыңар, акчаны кыла турган бир жолу да. Бизде жок деп, бизби акча, биз мыйзам менен бекитилген баланы бекер төлөтүп карап бериш керек 5 жашка чейин, 5 жашка чейин пенсионерди бекер карап берет деп, бул мыйзам менен каралган нерсе. Бул каалайбызбы, каалабайбызбы, мыйзамды аткарышыбыз керек. Урматтуу эжеке, түшүнүп атасызбы? Бул мыйзам, закон. Бул эмнени жомокто айтып атасыңар бу жерде отуруп алып калган? Мындай кылып сүйлөсөңөр, грамотно, умный болуп сүйлөсөңөр бу жерде. Ким аткарат мыйзамды? Жакшылап суроо берсе, кайра мына жагынан, бери жагынан алып качасыңар. Уят эмеспи? Төрөлө элек баладан акча алып атасың. Төрөлө элек, жарык дүйнөгө элек баладан 800 миң сом акча алып атасың. Наоборот, мамлекет карап, сүйүнчү пул деп акча берип атат ал жерде. Жарык дүйнөгө келгенде. Берген акчабызды кайра алып атабыз бияктан отуруп алып. Эмне деген жомокто айтып атасыңар буягы бул жерде? Мына мамлекеттик ооруканаларды менчиктештирип алганбыз да, каалагандай. Түшкүз каныша кан болуп алганбыз. Нерсе десе, капа болосуңар, капа болосуңар. Мен бардым го, барып ошол жерде куттуктап, көрүп, силерге сүйлөшүп, жолугушуп, баардык врачтар менен отургузуп алып, майрам менен куттуктап, жакшы сөзүн айтып, кийин подаркалар жөнөтүп, мына сурадым го, апарып бергенсиңер подарка. Куттуктап, суранып келдим го силерге. Барбасам экен, айтпасам экен, сурамасам экен, анда күнөө менде болот. Отуруп алып кайра акча кыласың. Акчанын түбүнө эч ким жеткен эмес. Акчанын түбүнө эч ким жеткен эмес. Любой кимиң балаң, кызын төрөлгөндө бербей чыгасың? Кимиң бербейсиң? Бардыгыбыз.